Саламатсыңарбы? Саламатчыбы? Абдан сонун турбайбы? Бизде дайым ушундай. Отургула балдарым. Биз отургула. Отургула балдарым. Жарым, айлымым, тоқтырыпсың. Жарым, көңіл жүзім, жарыпсың. Жасайын, жасамадым, бақытыма. Жашып, қойнына ай күлөспүн. Жашып, қойнына ай күлөспүн. Баттен шаарынын Сыдыр Айтматов атындагы орто мектебинде музыка мугалими болуп эмгектенем. Эмгектенгениме быйыл 31 жыл болду. Музыка мугалими болуп ушул мектепте эмгектенип келе жатам. Буну кийин элден угуп калдым. Өзүм Инстаграмга да кирген эмесмин. Анан балдарымдан угуп калдым, окуучулардан угуп калдым. Анан кирип көрөйүн деп көрсөм ушундай көп комментарийлер жазылыптыр. Рахмат ошол комментарий жазганда элдерге. Анан кайсы мезгилде тартылган эле ошол? Ошол тартылган окуучуларым 7-чи класс болчу. Азыр ошол окуучуларым быйыл 11-чи класс болуп калышты. Тартылганга 5 жыл болгон эле. Муну Жазгул Кудайбердиева деген журналист эжеке тартып кеткен эле биздин мектеп деген көрсөтүүдө. Ошол Жазгул эжеке тартканды чыгарган экен. Жазгулга рахмат. Мени популярдуу кылып чыгарган. Өзү музыка сабагында биринчи эле башталганда гимн менен башталчу болду да, илгери. Биздин 90-жылдарда. Азыркы мезгилде ушундай саламдашуу менен сабакты баштоо керек өзү музыка сабагында. Анан саламдашууну өзүм эле жазып, анан окуучуларды кызыктыруу үчүн анан өзүм жазып, обонун ушундай ошол обонго салып эле ырдатып келе жатам. Бул ырдаганыбызда бардыгы кызыгуу менен баштайбыз сабактычы. Биринчи эле эжеке ошо саламдашуу менен баштабайлыбы сабакты деп калышат да. Дайыма ушинтип 5-чи класста, 1-чи класстан 7-чи класска чейин ошентип бардык киргенде эле ошо саламдашуу менен баштайбыз да. Окуучуларды кызыктырып, бизге бул саламдашуу бизге салт болуп калды да. Эми бул Ош педагогикалык окуу жайына бүткөн, азыркы ОКП деп коет. Окуу жай, ошол окуу жайда ошол баян бөлүмүнө бөлүп койгон экен да мугалимдер. Анан биз көбүбүз эле баян окуп калдык. 4 жыл ушул баянды окуу жайда. Анан ошону таштабай 31 жылдан бери ушул баянды көтөрүп сабак берип келе жатам. Өзгөрткөн жокмун, башка аккордеонго дагы.